Евро уровень ге салып көрсөтөлү. 1,6568. Like. Ассалому алейкум, Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер чабандездер! Биз бүгүн Ноокаттабыз, Ноокаттын центринде турабыз. Ноокат центрден Анваржандан аттар чыгат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар. Анваржан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң, Асыл ака. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңүз тынчпысыз? Саламат. Алейкум, жакшы. Иштер жакшыбы, Анваржан? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңүз. Күчтүү аттар чыгат окшойт бул чыгарылышта, э? Иштер болуп атабы, Анваржан? Шүгүр, жакшы болуп атат, секин. Бир жума мурун бир Европа менен бир тайың тартып кеттик эле. Ошолор эмне болду? Ошолор тууралуу маалыматты берчи. Экөө тең сатылды. Сатылды. Аттар, тайлар кетти. Кетти. Булар жаңылары келди. Жаңылар келди, ака. Бунун эми жашынан башталчы, Анваржан. Бою 1,68 экен, э? Бир уровень де чыгып атат. Жазга 5 жашар болот, ака. Жазга 5 жашар. Азыр жаңасы ийби? Жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Порода кандай мунун? Чистый кара байыр, ака. Кара байыр элеби, кыргыз жылкысы? Кыргыз жылкысы. Кабак кашыны. Эми аттын нелери бар? Ден соолугу тазабы, туяктары? Ден соолугу таза, ака. Туяктары ham топ таза. Көкүрөктөрү. Наракка бурсаң. Төрт казыгы таза, а? Атты көрүп турасыздар. Үзүк кашка экен жаныбар. Аттын нелерин көрсөтөбүз көрүүчүлөргө? Жебичи кандай аттын? Жебичи жакшы экен, ака. Жебичи жакшы экен. Жакшы, а. Бул жаңы келдиби? Жаңы келди, ака. Жаңы алып келдик. Адам ылгабайбы, такага туруштары? Өтө жоош экен, ака. Эми бул кандай деп келди ат? Улагы, үйүрү эмнеси бар? Улагы бар деп келди. Бар деп келди, өзүм үйрү ham бар деп келди, өзүм салган жокмун улак, ака. Салып көрбөдүң? Жакында эле келдиби? Жакында эле келди, ака. Аттын нелерин көрсөтүп беребиз, Анваржан? Ат өзү жем жеп турган экен, ака. Азыр көп ham кыйнабайбыз эми, огонадан күйбөсүн, ака. Секин болсо жүздөрүн жүргүзгөн көргүзүп беребиз, ака. Жылоолору кандай экен, жылоолору? Жакшы экен, өтө тез, ака. Жылоолоп көрсөтөм дейт, алган адамга дагы күйбөсүн деп атат. Баардыгы жайында экен атта. Ай. Ай! Сайла. Ай! Ай! Жок. Сыны жакшы экен аттын мындай. Үстү кандай, үстү? Үстү тола, ака. Үстү тола, үстүнөн кичине тартып койбойлубу үстүлөрүн? Так. Үстү тола экен, э? Секин бастырсаң жамбаштарында төрт казыгын көрүп турасыздар аттын ден соолугуна. Улагы бар деп келиптир мына. Азыр жемде турган деди. Шарт эле баасына токтолобуз анда. Анваржан, баасы канча аттын? Баасы 300 миң сом, ака. 300 миң сом. Кем болобу? Кем болот, ака. Мына ошондо муну менен кошулуп дагы бир ат чыгабы? Бир кара байыр бар дагы. Дагы кара байыр. Дагы тамай, ака. Улагы тамай ат муну менен. Ол улагы текшерилгенби экинчи Текшерилген номердин? экен, өзү айтты, улагы тамай деп келди бизге. Биринчи номердеги аттын баасы 300 миң сом. Кеми бар экен, туугандар. Мына экрандан алыстабай туруңуздар, туугандар. Мына экрандан алыстабаңыздар. Экинчи номерде мына кара кашка ат экен. Үч туягы ак көрүнөт жаныбар. Улагы тамай деди бул аттын. Кандай болду, сиздерге маалыматын эми жеткирип өтөбүз, туугандар. Баштаганда эле мына евро уровень ге коюп коелу. Бою канча экен? Көбүңүздөр боюн өлчө деп жазып атасыздар. Боюнан баштайбыз аттын. Анваржан, токтотчу. Боюн өлчөйлүчү. Мынакей, туугандар, метрлеп дагы көрсөтүп берели. 60 уровень экен, э, бул? Мына көрүп турасыздар метрди. Так. Анваржан, метрледик. Эми муну породасынан баштайлы атты. Бою 1,60 чыкты. Кара байыр, ака. Кара байыр. Келлелер жайында экен мына кашкалары. Үч туяк ак экен, э? Төрт казыгы тазабы? Топ таза экен. Мындай тегерет дагы көрсөтүп коелу. Аттын жебичи кандай эми, өзүң көрүүчүлөргө бир аз маалыматты бер, Анваржан. Жебичиси өтө сонун, ака. Камбой. Камбай. Үстүлөрү кандай, үстү? Ток үстү, ака. Өзүгө жараша. Токпу? Так. Эми улагы муну таамай деп айттың чыгарылыштын башында эле. Ha, улагы таамай ака мунун. Улак салынып чабылганбы? Чабылган экен, ha. Биз успеть этпедик улакка салган ака. Жаңы эле келди аттар. Ha. Жаңы эле келдиби? Жаңы эле келди, ha. Бычымы жакшы экен аттын сыны. Нелерин көрсөтөбүз? Жебиши кандай экен? Колго жооштубу, адам ылгыбайбы экен? Жок, жакшы, адамга жакын экен ака. Адамга жакын. Сонун. Нелерин көрсөтүп беребизби экинчи номердеги аттын? Кайман аты жок бекен кличкасы мунун? Кайман аты жок ака, койгон жок. Нелерин көрсөтөбүз эми мунун? Көрсөтүп бере беребиз ака. Көрсөтүп бере беребиз. Айдачы анда, мындай басыгынан баштайлычы аттын. Кыска жер болсо да кыска. Көрүп турасыздар атты. Ай. Только вперед кой бер дейт ака. Оозу катуу эмеспи? Жок, оозу жумшак эле, катуу эмес. Так, Кой бер деп турат. кой бер деп турат болду. Муну азыр жолдо бир чабып коесуң мына жер. Боло берет ака, ама жаш балдар үстүнө өтүп алсын, а. Ушундай жаш балдар өтүп алса, ушундай чабып көрсөтүп койбойсуңбу кыска болсо дагы, а? Стартта мына Анваржан кара атта, жеңил ат экен жанагы тайып кеткен, көрдүңүздөр өзүңүздөр, туугандар. Узак эле чабып кетти. Күлүк экен жаныбар. Күлүк, күлүк деш керек. Эми баасына дагы токтолобуз. Баасын канча дейт болду экен? Чогуу күбө болобуз, туугандар. Токтотпой чабып калды. Токтоштору жакшы экен, э? Жакшы ака. Анваржан, эми бул экинчи номердеги аттын баасы канча? Баасы ака 200 миң. 200 000 сом. 200 миң сом. Айтылган баалардан кеми болобу аттардын? Кеми бар. Кем беребиз, а. Кайсыл номерлер менен байланышса болот эми? +996. +996. 0551. 551 менен. 60. 60. 48 48. 48 48 номери менен байланыша бересиздер. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.